День и ночь работать, надо работать. Вот как на площади работать. Ты же работал тогда, да? Как на площади мы делали асфальт, такой надо делать. 5-сентябрга чейин кол коюлган келишим негизинде Жонтонг корпорациясынан 350 автобус болот 5-сентябрга чейин. Мына бүгүн уже 150 автобус келди, дагы 150 автобус жолдо экен. 300 автобусту ушул жерде мамлекеттик жетекчилердин катышуусунда тапшыруу аз эме болот. 7 гектар территорияны толук асфальттап, зданияны ремонттоп, технический обслуживанияны азыр кытай тарап өздөрү жасап атат. Ушул жерди тартипке келтирибиз керек. 1000 автобустун келишинде азыркы могу биздин БПАТПнын предприятиясында ремонт жүрүп атат, аябай асфальт басылып атат, светтер жаңы коюлуп атат, эскирип калган баягы буга чейинки союз убагында калган зданиялардын баары кайра реконструкция болуп, иштер жүрүп атат. Эшигин киргенден баштап төрүнө чейин бүт ремонттун баары азыр жүрүп атат. Азыр.